Мен элем, мен элем. Экөөбүз адамбыз. Ооба. Биринчи ирет адамдык сапатты жоготпойлу, чынбы? А эмнеге сен эметип атасың, кетип баратасың? Жок, эми бүт. Ты со мной общаешься, ты со мной разговариваешь. Эмнеге кетип баратасың? Сүйлөшүп бүттүк да эми, эжеке. Сен кандай сүйлөш? Мен сени кет дедимби? Ооба, сиз эми бир саат. Эй, нифига себе! Мен сени бир саат сүйлөө деген жокмун, мен сен общаемся просто. Сүйлөштүк, болду. Напросто, просто я с тобой мондай сүйлөп атам мен жумуш жөнүндө. А эмнеге сен кетип баратасың? А эмнеге бул чакырса, сен кетип баратасың? Эми кетишпек, эжеке, болду. Ай, извини меня, ты на работе. Мен сени айтпай элем, сен төшөгүңдө жаткан үйүңөн жетелеп кетпей элем. Ты на работе, понял? Жок, мен работам саат 7ге чейин эле да. Ай, извини меня, хоть 7де болгондо да, ты обязан отчитываться. Правильно? Ты обязан отчитываться. Я не со стороны пришла, там, не отдыхающая, мен келип туруп. Я кто тебе? Болду эми, эжеке. Э, успокойся. Жок, эмне кылайын, эмне кылып деш керек болот, сизге айтсаңыз? Жок, а эмне кетип баратасың? Бүттү да, сүйлөшпөдүм Ай, сиз менен. мен сенин артыңан көтүңөн ээрчип турган мен киммин сага? Жок, сиз менен сүйлөшүп бүттүм, эжеке, бүттү да. Э. Сиз айтпадыңыз саат 7, мындан кийин 7де. Э, нифига себе. Эмне деп атасың? Эчтеке деген жокмун. Эмне деп атасың сен? Ой, эчтеке деген жокмун, Успокойся. эжеке. Алдан, давай. Ты кто Эмне такой? кылып атам, эжеке, сизге эчтеке кылган жокмун. Сен эжеке эмес. Мен сага эжеке эмесмин, сага жеңе эмесмин. Понял? И анан? Просто мен саған Бизге по-человечески. уруксат берип койсоң, биз үйгө баралы эми. Просто по-человечески мен сени сүйлөшүп атам. А эмнеге биякта сүйлөп жетелеп Бир эки эле мүнөт. Сен эмне? Эжеке, эки эле. Жок, 2 мүнөт мен сага ограничение берген жокмун. Эки эле Мен мүнөт дедиңиз, эки эле мүнөт деп бияка сүйлөштүк. А, успокойся, мен сени 2 мүнөттө мен ограничение берген жокмун. Люди меня поторопили, но тем не менее мен да аларды да кетирип коюп, мен сени менен общаюсь. Ой, эми, эжеке. Непосредственно ты мой сотрудник, понимаешь ты это? Ай, мен отдыхающий, мен мои эти, они мимо проходят, меня торопят, но я сказала: «Подождите, работа у меня тут». Токтотуп койдум. Мен воскресенье. Успокойся. Эртең понедельник сүйлөшөлү. Да, что ты? Понедельник эртең мен барайын кабинетиңизге, ошондо сүйлөшөлү. Эртең биринчи күн жумуш күндө. Жок, эртең ошо сүйлөшөлү, анда мен кете берейин. Анда эмне кылмайлы? Эмне? 7де бүттү да, рабочий время бүттү. Причем? Бүттү, эжеке, рабочий время. Мен рабочий время талкуулап элемин. Мен рабочий время талкуулап элем. Эмнени айтып атасыз? Азыр моундай кетип баратсаң, эмне деген эме? Это какое отношение? Бүттү да, эжеке, сиз менен. Жок, азыр это что обращение? Какое обращение? А кечке сиз менен тура берем, эжеке, айтсаңыз. Кечке тура берейин биякта. Эй, иди мындай. Мен үйдө малым бар, мал телешмек, мына караң кирип баратат, эжеке. Сиз бияка тура кечке мен. Дело не в этом. Ты же мог просто сказать: «Можно я пойду?» деп койсоң болот да. Нет. Жүр десе, кетип. Эже, мен сиз ага чейин айттым.